Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча комиссиясы уюштурган республикалык көркөм окуу сынагы Бишкек шаарына келип жетти. Борбор шаарыбыздын таланттуу өспүрүмдөрүнүн көркөм окуу сынагы Бишкек шаарындагы номер 24 орто мектебинин сахна залында башталды. Бул сынакта эң негизгиси бул сүйлөө маданиятын өнүктүрүү, чечендик өнөрдү кайра жандандыруу, мамлекеттик тилди кадыр баркын жогорулатуу жана ошо үй бүлөлүк китеп окуу салтын кайра жандандыруу, балдарга ошо китеп окууну, көркөм окууну үйрөтүү максатында сынакты жарыялаганбыз. Бул сынак экинчи ирет өткөрүлүп атат республикалык сынак. Бул сынактагы эң негизги шарт 3 топ менен өткөрүлөт. 7 жаштан 10 жашка чейинкилер, 11 жаштан 14 жашка чейинкилер жана 15, 16, 17 жаштагылар. Бул көркөм окуу сынагы республикабыздын бардык аймактарында ийгиликтүү аяктап, азыр эми Борбор шаарыбыздын өспүрүм жаштарына келип жетти. Ал жакта сынактын мыкты деп табылган өспүрүмдөрү Бишкек шаарына келип ат салышмакчы. Улуу жеңиштин 70 жылдыгына карата деп атайын арналган көркөм бул сынак негизинен согуш темасында жазылган көркөм чыгармалар туурасында болууда. Муну мындай таштайлы, 28 батырдын эрдигинен баштайлы, өлүм менен кармашкан шердигинен баштайлы. Чоң Москванын алдында кара жер сүттөй кар болуп, кайран адам ок учуп, кардын үстү кан болуп. Ар кимиси ант берип, аябайбыз жанды дейт. Ушинтип турган эрлерге Панфилов келип кеп айтат. Кереметтүү генерал кеп айтканан деп айтат. Айланайын инилер, бириңерден бириңер, баскан турган жолуңар, басканы турган душмандын баарыңар толук билиңер. Бала чака эл үчүн ажал менен кармашып өлүмгө барчу кимиңер? Кыргыздар, бирин бири аяш керек. Кыргыздар, бирин бири таяш керек. Кыргыздын кош кареги түндүк түштү. Кыргыздар авил, кайын болбош керек. Кыргыздар бирин бири сатпаш керек. Меккеден мекенди ыйык сакташ керек. Калк үчүн күйгөн атуу акындарды кассымдай кыйнап туруп атпаш керек. Эсимде бир жол эмес нечеэнди ирет, булайда тобордон гүл терчелек, а быйыл күн жылыбай жер тегиз кар, шумдугай неге мынча жаз кечигет? Ал дамне алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы, же биздин каршы келип бактыбызга ал сурап жол жүрө албай чарчадыбы? Анда эмне жашообуздун негизгиси келатып бир кыска кезиктиби? Болбосо үй алдында гүлдөр аз деп же бизге таарынын белгисиби? Кел жүдөп жан жаныбар арыктады, сулуу жаз булгандайча сагынтканы. Болбосо ак реңи сары болуп байкоосуз которуга чалдыкканбы? Жок жаным, чарчабаган, таарынбаган, жогорку үч себептен бирдей жалган. Эмесе кечигүүнүн чын себеби неметсин уулугунан жараланган. Күн нурлуу кайгы билбей күлүп чыгат, бир күндө биздин колдун жаз айгат. Андан соң жарасы үчүн кек алмай бар, күнөө көр, анда кандай айла да бар. Эй жигиттер, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейлиң жакыр, мейлиң бакыр, мейлиң баатыр, мен кыргызмын дегендер. Соуп үчүн келгеним жок бул жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып билип ал. Ар адамдын ар башкача дини бар,
ар башкача дили бар. Бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин муну билип ал. Эй жарандар, эскертерим силерге. Чындап кызмат кылам десе ким элге? Сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй. Күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Төшөгүнөн турду бат, муюнумдан кучактады булдура. Алаканын өптүм дагы баламдын. Тез оштту, ойлоп турдум тунжура. Самак эле менин досум сырдашкан. Укмуш болчу күлкү менен ыр жактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп жыргаткан. Samak aytı, kayda jürdüm janadan. Mına balam, sen balamdı karasan. Al balamez, turdu kağas üstündü. Beş manjalu, kichinekey anakan. Estey berip balasının ömürüm. Ene tündü, uktağan jok köngülüm. Zor soğuştun kündörünü jiberdi. Kan akkan siit, borcok tutup köbügün. Gözün açtı, kayta jumdu uçkan oy. Tinçtik berbeyt, dürdür etet bütkön boy. Eske düştü, apa, muğba balana. Miken üçün, atkarılsa kütkön oy. Kaytaladı, oğlunun bul sözdürün. Sürtüp aldı, ımdalışkan közdürün. Talay üçün düşman menen karmaştı. Menden jakşı bilesiñer özdürün. Tilini jakşı körmök süymöktön. Enem tilin jakşı körüp üyrötkün. Oyroto jok, oñoy til beyin bizdin til. Bir jaşımda ata, apa, at et degendi süylötkün. Til kadırloo çın köngüldön süymöktön. Atam tilin süygöndüktön süylötkün. Herdi könür bilim menen süylöşüp. Bir jüresinde bir jaşımda üyrötkün. Birge jürü mene tilin kadırlayım. Bul til menen işteyim, süylöyüm, ır ırdayım. Başka tildi janday jakşı körsöm da. Ene tilin süygönümden jaŋılbayım. Апаке, ак сүтүңдөн айланайын апакем. Сени кандай киши экениңди билбесем, бул катты сага жазбайт болчу. Сенин акылмандыгыңа, кайратыңа, сенин күчүңө ишенип жазып отурган кезим. Ошентсе да, эмне деп жазууга, эмне деп айтууга сөз таба албай, ала кандай ак баракты тиктеп отурган кезим. Акыр түбү менин кылган ишимди туура деп табарсын. Оба, апа, сөзсүз туура дерсин. Мен ошентсе да жүрөгүмдүн түпкүрүндө мага айтылбаган суроом калар. Балам, кантип өз өмүрүңдө өзүң кыйдың? Адамга бир гана жолу берилчү жарык дүйнө менен кантип өзүң эле коштошуп кете бердиң? Өйдөгөн башымды өйдө көтөрүп карасам, короодо жарданган эл турупту. Баардыгы аза тутуп турушкан экен. Эч ким ыйлаган жок. Көрсө Майсал Бег уулум, эч ким ыйлабасын деген турбайбы? Аялдар сүйөп мени өйдө тургузушту. Мен өйдө турганымда бүрдүгөн алмага челтип, бүчүрлөрү бети башыма себеленип жатты. Жөн гана жеңил кол тийгизип өтүп жатышты. Дүйнөнүн мынчалык тар экенин билгенимде, дүйнөнүн мынчалык кең экенин сезгенимде озоңдоп ыйлагым келди. Ага болбой тиштенип тура бердим. Алиман Баятан, кантип турганын билбейм.
Мен өйдө турганымда ал мени көздөй. Сокур кишиче эки колун сынып алып келатты. Кайра артын карай басып кетип калды. Мына ушинтип ортончу улум Майсал бегимден да ажырадым. Таштап кеткен тумак гана калды. Көтөр башты улутташым, кандашым, көкүрөктө улуу намыс кайнасын. Ар бир кыргыз аманаты Манастын хан тукуму кулга айланып калбасын. Көк теңирге аяланга тийишкен байкуш болбо башты төмөн ийипсен. Бизге теңир берген улуу тоолорду бүт дүйнөнү карасын деп бийиктен. Күн кылбасын келген кеткен коногу кыргыз кызы күндөй баркы жогору. А жигиттер мырзасыңар ар бириң терксиз наксыз кул жүрүштү коелу. Бабалардын алып асыл өрнөгүн балдар өссүн бапестеген өздерин. Мекениңдин тоо суу дарак таштарын өзүмкү деп сезбегениң өлгөнүң. Каршы туруп катаалдыктар ыргытса качырып кир тарыхтарга турмушка. Бүтүндөй бир тилиң эмес сулуу журт бир да сөзүң жоголбосун кыргызча. Бүжүрөбөй көтөр башты жаркылдап нур чайсын жан дүйнөң алтын жап. Сен падыша падышасың эй кыргыз атоолоруң теңир берген алтын так. Ысык көл кээде тынч да кээде толкун жарга уруп жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы бир кыял мындай курдаш күткөн жокмун. Ысык көл ата журттун күчүн сынап өзүнчө өйдө төмөн жүрүш кылат. Күч ошол күйбөй турган суу болсо да көк түтүн ала буурул жалын чыгат. Эл тынчып журт кеңиген күнгө келип күйөөлөп тынч өмүргө кызын берет. Толтуруп жер сагынган уулдарын көл менен көздөн учкан кеме келет. Анткени ар бир жандын күткөнү бар. Ашык жар тааныш тууган ин агалар адамзат көзү барда көп байкалбай жок болсо кайранай деп сагындырар. Дүйнөнүн жүзүн өрт алып кара жалын каптады. Кыяндай жүрөт шаркырап кызыл кандын акканы. Ушундай апаат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулуңдун үйдө жатканы? Айланам коркок болбо деп айтканын эстей мененин ай чапчып суудай толкуган артымда калкым турганда айгышкан жону жеңемин. Барктап багып өстүргөн балаңдын сына өнөрүм. Азаматтар, тоо ураса болбойбу да көл төгүлсө болбойбу? Субан кул менен Касымым ата бала кандай гана сонун дыйкандар эле дүйнөнүн туткасы деп мына ошолор сыяктуу мээнеткеч адамдарды айтат эмеспизби? Элди тойгузган да ошолор. Эл четине жоо келсе колуна курал кармап кан төккөн да ошолор. Ал эми мисалы согуш болбогондо Субанкул менен Касымым канча бир кишилердин энчисин эмгегин арнап канча эгин өстүрүп канча кырман бастырып канча жумуш жасап берер эле. Эстелик сага болжогондой убакыт энең келет этек жеңи бүгүлбөй. Адамсыз асман не кайгымды билесиң? Сен укпайсың өлгөндөрдүн ырларын. Музыкасы кандан ургуп чыккан сыйт адашпас үмүт дайым жолду каратып жетелейсиң деген ойго берилип жүз санаанын
кебирине жеңилип, жер ааламга шыбырап келет. Уулум бар, уулум бар. Көрмөсү да калпагы да илини. Уулу жок деп айтпагыла. Уулум болгон, уулум болгон. Эй, уккун дүйнө. Ушул эне жолугат күндө уулуна. Ак жолугум, ак көңүлүм белгилеп. Эне чиркин келет күндө уулуна. Ак көйнөк, ак жүрөгүм белгилеп. Эне чиркин коргоп жүрөт таш уулун. Таш болсо да, таш болсо да медерлеп. Эне чиркин кеңешип жүрөт уулуна. Бүгүн сага бир иш менен келдим деп. О энеке, бала үчүн ак урган. О энеке, бала үчүн жан кыйган. Кесик үйгө таш уулуна жаралган. Эки көзү таш уулуна кадалган. Ар бир райондон келген мектеп окуучулары биринен бири өтүп, кийими, чыгармачылык өзгөчөлүгү менен айырмаланып турушту. Кай бир өспүрүмдөр айрым акын жазуучулардын чыгармаларын кайталап калган учурларда кезигип калып жатты. Аны калыстар тобу эске алышып, кылдаттык менен баа бере тургандыгына токтолушту. Сынактын негизги талаптарынын бири балдарды ките окууга кызыктыруу, дүйнөлүк жана кыргыз адабиятына жол салуу, сүйлөө маданиятына, мекенчилдикке тарбиялоо, чечендик өнөрдү өргөндөтүү менен кыргыз тилин жакшы билүүгө шарт түзүү болуп саналат. Биз бүгүн мына кичине да болсо өзүбүздүн күчүбүздү сынап, бул ошо улуу жеңиштин 70 жылдыгына арналган атап ушундай көркөм окуу боюнча ушул конкурска катышып, биз аябаганда өзүбүзгө бир чоң бир тажрыйба алдык. Бул жерде көптөгөн менменсинген аябагандай мындай таланттуу баягындай чыгаан баягындай көркөм окуган мындай жаш таланттар аябагандай көп экен да. Бул жерден ошолорду көрүп дагы жана өзүбүздүн дагы мындай талантыбызды алар менен салыштырып, мындай көптөгөн өзүбүзгө деген мындай кандай десем мындай зор мындай чоң өлчөмдөгү мындай тажрыйба топтодук өзүбүзгө. Азыркы учурда ушундай эр азамат өзүнүн эл жерине салым кошкон жигиттер көп болсун деп айтып кетмекчимин. Жана мен ушул Майсалбектин катын айтып жатканда анын өзүм Майсалбектин ордуна өзүмдү кое алдым деп ойлойм. Конкурс мага абдан жакты, өтө кызыктуу болду. Мен Алкул Осмоновдун Эне тил деген чыгармасын айткам. Бул жакта жаш таланттардын өнөрлөрүн көрдүм жана мен алардан үйрөндүм. Көркөм айтууну дагы кандай айтууну кыймыл аракеттерин да билип алдым. Ошентип Бишкек шаарында өткөн кароо сынакта силер менен бирге болдук. Сынактын жыйынтыктоо бөлүгү 9 май, жеңиш майрамынын 70 жылдыгына карата салтанаттуу күнү менен аяктамакчы.